Manas rayonunun turgunu Artık Jakıpov küzdügegen köp jıldık çöp talaların bir neçe gündön beri suğarıp jatat. Anın aytımında bul tala tilkesine suunun gelişi jakşı. Bir gektardı 4 saat 5 saatta suğarıp koysa bolat. Endi oso suunun gelişine karata birinci suu bul. Bul kazır buday küzgü. Анткен менен райондун кээ бир мөмө берүүчү бак тилкелерине суунун келиши жай болуп жатканын айрым багбандар айтышат. Суу бөлүштүрүүчүлөр талаага текши суу жеткирүү үчүн сууну мурдагыдай суткалап эмес, саатын эсептеп берип жатышат. Азыркы кезекте мөмө жемиш бактар көп жылдык чөп, күздүк тала суу ичет, андан кийин гана башкасына кезек берилет. Азыркы күндө контролун жоз керек кылып, артынан карап канча гектар болсо, ошого Sutkağa mı saatlerga bölüp berişi atat. Hazır bizim maksatımız şu, eldi propka kılbay. Çıkarıp gitsek, erten kılkandı dan egindere bütkönden giyin. Fasol dörgü baştalat. Oşolorga jer su berip, su karışıp tikişet deykandar olsun. Alimi Talas rayonunda su katışlarına dayardık görülüdü. Rayondogu Бердике Батыр айыл аймагындагы бүлкүлдүк su пайдаланууçular бирикмесине караштуу. Su топтоочу жай союз мезгилинде курулган. Кезинде 120 000 куб метрге чейин су топтоп, алдындагы талаларга суу кенен жетчү. Акыркы 20 жылдан бери тазаланбаган суу топтоочу жайда суу сыйымдуулугу 60 000 куб метрдин тегерегинде гана болуп калгандыктан талаларга суу тартыш болуп келди. Ушул күндөрү 350 000 сом каражат бөлүнүп, күйүүчү май алынып берилди. Жумуштарын ашар жолу менен бүткөрүп жатышат. 20 жылдан бери чечилбей келген нерсе болчу да. Бул 120 бул өзү мурун жаңы салынганда 120 000 куб суу батчу экен. Азыркы мезгилде 60 000 70 000 куб суу батып калды. Элдер суудан дыйкандар абдан муктаж болушту да. 1881 гектар суу алдында жатыр, жер аянты жатыр. Ошол суу менен камсыз кылат ушул бул сыйрыч. Жакынкы 2-3 күн ичинде бүтүп калат деген маалымат беришип атат. Тазалоо иштери. Буйурса ушундай жалпы элге пайдасы тие турган эл ушул талап кылган элге керектүү ушундай долбоорлор биринчи кезекте ишке ашат. Облус боюнча суу топтоочу 73 жай бар. Дээрлик бардыгы акыркы 30 жылдан бери кеңейтилип тазаланбай келген. Акыркы 3-4 жылдан бери суу топтоочу жайлардын 50%дан ашыгы иретке келтирилди. Дубанда 110 000 гектарга жакын айдоо аянт бар. Салика Сариева, Нурлан Иманалиев, 24 Талас облусу.